Кайрымдуу коомдук кайрымдуулук фонду өтүп бара жаткан 2019-жылдын жаз айында интернетке Байболсун аттуу мекендешибизди чыгарып, элдин жардамы менен Индия жергесине боорун алмаштырууга жөнөткөнбүз. Элдин тилеги, жараткандын берген шыфасы менен бүгүн минтеп, аман-эсен өз жергесине учуп келди. Байболсун мекендешибизди тосуп алган туугандары жана энесинин кубанычында чек жок. Бул Индия жергесине кандай кайгы менен кетсе, бүгүн минтип кубанып келгенин көрүп жаткан ар бир инсандын жүрөгүнүн түпкүрүнөн орун алды десек жаңылышпайбыз. Фонддун жетекчиси Азамат Байматов тосуп алып, ар бир жардам берген элге ыраазычылык билдирди. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Биз бүгүн өтө кубанычтабыз, сүйүнүчтөбүз. Себеби мынакей биздин бир тууганыбыз Байболсун башына бир мүшкүл иш түшкүп, бүтүндөй кыргыз элге кайрылып, мына энекебиздин ыйлаган көз жашын көрүп, карап тура албастан колдон келген аракетибизди жигиттик мусулманчылык парзыбыз деп келгиле деген чакырыгыбызды жасап, ушул бир үй бүлөнүн бир шамы өчпөсө экен, эненин жүрөгү өмүрү сыздабаса экен деген бир жакшы оюбуз менен ушул үй бүлөнүн жанында тирек болойлу деп чакырык кылганбыз. Бирок ушул чакырыктарыбыз бир жакшы жыйынтыгы менен мына бүгүнкү күндө эненин жүзүндөгү сүйүнүчтү көрүп алып, биздин жүрөгүбүз сүйүнүп турат. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, Аллах сиздерден эки дүйнө ыраазы болсун. Ушундай ынтымагыбыз эч убакта ыдырабасын дагы, ажырабасын. Мына ушул азыр дагы ушул жерде туруп, энекени мен дайыма ушундай учурда мына ушул биздин аэропорттон ушу түшкөндө дайыма куттуктап, мынакей бешик бооңуз бекен болсун деген сөздү айтабыз. Себеби кайрадан баласын төрөгөндөй, ошол толгоосун убагында таткандагыдан дагы ашыкчалык, түйшүк менен эне үйдө күндүр түндүр балам эмне болор экен, кантип келер экен деп үйдө сыздап отурушат. Биздеги жоопкерчилик чоң экенин билебиз. Ушул ата эне бир туугандар баары ишеним артып, колубузга алаканыбызга салып тапшырып, мына жөнөтүп, мына бүгүн Индиянын Кудай буйруса жакшырып, бүгүн келип отурат. Дагы бир жолу бешик бооңуз бекен болсун, Кудай буйруса. Канчалаган бир туугандарыбыз кайрылып, ушундай бир кыйынчылыктар менен ар кандай күндөрдө биз күбө болуп атабыз, бирок ошонун катарында Байболсун мындан кийин ооруба бир тууганыбыз. Дайыма жакшылыктарыңарга күбө болуп, энеке, жүзүңүздөрдөн дайыма жылмай кетпесин, Кудай буйруса. Карапайым кыргыз элим болбогондо мен Индиядан операция эмес, Кыргызстандан чет жакка уча алмак эмесмин. Миң мертебе таазим кылып, кыргыз элиме рахматымды айтам деп кубануу менен Байболсун Камчыбеков ыраазычылыгын билдирди. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Жалпы кыргыз элге ыраазычылык билдирип кетем. Ошонун катарында кайрымдуу фонддун жалпы жамаатына, анан ошондой эле ушул жетекчиси Азамат Байкеге терең ыраазычылык билдирем. Ушу сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин салымыңыздар менен ушул даражага, ушул немеге келдим, жеттим. Сиздер болбогондо билбейм эмне кандай болот. Ал Индияга деле жетиш насип болбосо керек эле. Абдан ыраазымын мен сиздерге. Рахмат дагы бир жолу. Моптур балам, ушу Азамат сага дагы рахмат балам. Биринчи мен ушу Аллага ыраазымын. Алла мага кайтарып берди ушу баланы. Экинчиден ушу өлөк болуп силер. Ушу менин канча кайгымды, канча ушу көз жаштарымды сурап, ушу мага өлөк болуп,
Ушу энеке деп неме кылып, ушу экинчи себепкер ушу Азамат сен болдуң балам. Рахмат сага Кудайым берсин. Ушу сенин фондуңда иштеген балдар, немелер бардыгы жарыкер экен, борукер экен, имандуу балдар экен. Ошолорго силер дагы себепкер болдуңар балам. Анан элиме, журтума, мага окшогон энелердин эч жүрөгү оорубасын. Сабагы жакшы болду. Энелерге дагы рахмат. Мен көңүлдөрүм улашып, ушу сурашып, ушу автобуска чыксам да ушу колунан келген ушу сөзүнө болсо да кошуп атышты мага. Чет мамлекетте жүргөн балдардан бери неме кылышты. Мен ушу элиме, журтума, калай каркыма, ушу кайын журтума, ушу талада жүргөн балдарга мурзарыктык мына Бишкектен ушу мурзарыктын немелери топто оштогу балдар ушу бардыгы ушу мурзарык аттуулар топтолушуп ушу институтта иштегендер, ушу акимде иштегендер бардыгы чогулуп ушу немелерди сурап мага неме кылып көңүл айтып ушу колунан келген акчаларын ушу апарып атышты. Рахмат, ушунча акча деген айтканга оңой экен балам. Ушу таладагы жүргөн балдарга оорубагыла балам, ден соолугуңар чың болсун. Рахмат силерге. Ушу бүттүн чет мамлекетте мына жаллап аттын немелери эми бардыгы келип атты. Мен азыр такыр эсимде жок. Ошо бардыңарга Алла разы болсун. Рахмат. Ушу мен баламды биринчи Алла кайтарып берди. Силер себепкер болдуңар. Такыр оорубагыла эс аламан. Ушу элиңерге, желиңерге келгенге Алла Таала ата кылсын. Анан мына айрыкта мына Москвадагы балдар ушу аягы менен тике турушту. Ар неме кылганда ушу сурашат, неме кылаш аяш балдарым, айылдагы аяш балдарым, ушу айылдын мачитинин имамдары, ошо жаштар имамдары бар экен, жаштар фондунун. Ошолор келип бардык көңүлдөрүмү айтып, менин кайын журттарым өтө мага өлөк-жөлөк болушту. Ошолор дагы кем болбосун. Балдар оорубасын, ден соолукта болсун. Ушу кайнагаларыма мен өмүр бою ушу тазим кыламын. Рахмат акаларым, энелерим, жеңелерим, абысындарым, анан бир туугандарым азырга чейин ыйлап барсам, азырга чейин акчаларды топтошуп, аркандан чуркап келишип, ушу өлөк-жөлөк болуп атышат. Рахмат, ошонун бардык элге, журтка, ушу мурзарыктын балдарына, ушу чет мамлекетте мына немеде Түркияда иштеген балдардан бери келип немелерин кошуп, көңүлүмө улап, неме кылып кетишти. Элге, журтка рахмат, бардыңарга Алла разы болсун. Дайым ушу намазымды ушу түнү менен тилеп чыгам. Ошолордун немеси ушу насип кылсын, ошолорго 100дөн берсин, оларга 1000ден берсин Алла Таала. Кажеттерин толуктасын деп дайым дуамды дайым неме кылам. Ошолор кабыл болсун Азамат. Амин. Байболсун мекендешибиз менен бирге мындан 1 ай мурун фонддун жардамы менен кеткен Раатбек Чаргыновдун уулу дагы аман-эсен дарылануудан кошо келди. Бул кичинекей бөбөгүбүзгө деп жалпы кайрымдуу кыргыз эли эле эмес, Жалал Абад облусунун Кудуксай айылынын эли дагы чоң салымын кошкон. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Баарыңыздарга белгилүү болгондой биз 1 ай мурда ошо элге кайрылдык эле. Өзүбүздүн Жалал Абад областынан Ташкент шаарына караштуу Кудуксай айылында ушу наристебиз ушундай ооруга чалдыгып, ошо оорунун алдын алайлы деп Азамат менен кеңешип демилге көтөрдүк эле. Ошол демилгебиз Алланын жардамы менен болуп, кайрымдуу элдерге кайрылып, ичинде каражат маселесинен жардам сураганбыз. Ошо каражат маселеси тез аранын ичинде топтолуп, көздөгөн максатыбызга жетип, 1 декабрда Индия өлкөсүнө жөнөп кеттик эле. Мынакей бүгүн 21 күн дегенде аман-эсен барып, ал жактан ушу сүйлөшүлгөндөй болуп, бизди ошол жакта кайрымдуулук фондунун өкүлү Мухаммед Актар тосуп алып, больницага барып көрсөттүк. Кудай кааласа жакшы жыйынтыктар менен келдик. Эмнеде биз эми ушу биринчиден ушу кайрымдуулук фондуна достумуз Азамат Байматовго мынакей Абдулла Акжолуоğlu элибизге, аны ушу өзүбүздүн бардык ушу кыргыз элиме, карапайым кыргыз элинин бардыгы жардам берип чекеле турбай, ошолордун бардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Бардыгыңыздар кошкон салымыңыздарды
жардамы менен ушу бүгүнкү күндө жакшы ушу жаңылыктар менен келдик. Барыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Рахмат барыңыздарга. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар. Мына биздин бүгүнкү күндө мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле биз бүгүнкү күндө канчалаган бир туугандарыбызга тирек болойлу, агаларыбыздын жанында бир жөлөк болойлу, ушундай бир энелердин көз жашын сүртөйлү деген чакырыктарыбызды жасап, бирок ушу чакырыктарыбызга мынакей бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, жакшы бир сүйүнүчтөр менен ынтымак бар жерде ырыскы береке бар дейт. Мына ушундай ынтымагыбыз, биримдигибиз ыдырабасын, эч ким ооруп кыйналбасын. Эгерде кайсыл бирибиз ушул кыйналган болсок, кыйналбайлы, эгерде жөлөк болуп ушундай мынакей Алазбек Алла ыраазы болсун. Ошол каражат топтоодо башынан аягына чейин мына бүгүнкү күндө ушул жерге чейин жетелешип чогуу бирге жанында жөлөк болгон мусулманчылык парызын бир аткарайын, жакшы бир жакшылык сооп табайын деген үмүттө мына бүгүнкү күндө өтө чоң аракеттерди жасап, Кудайга шүгүр, Аллах ыраазы болгон болсун. Кимде ким мына ушул наристебиздин бөбөгүбүздүн ден соолугу жакшырып кетсин деп алыста туруп жакындан колдоо көрсөткөн бардык бир туугандар аттарыңыздарды атай албасак кечирим сурайбыз, бирок ошо алыста туруп мына дүйнөнүн булуң бурчунан колдоону көрсөтүп келесиздер. Кудай буйруса дени сак, Кудай буйруса уул, буйруса эл үчүн кызмат кыла турган жакшы бир жигиттерден болуп чыксын байке. Эч убакта сиздердин үй бүлөңүздөрдө бир кыйынчылык болбосун. Кудай буйруса наристенин келечеги кең болсун. Аллах баарыңыздардан ыраазы болсун бир туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер. Ушу өзүңүзгө белгилүү болгондой ушу балабыз наристебиз ооруп ушу Индия мамлекетине алып барууга көп силерден жардам сурадык эле. Ушул жардамыңыздар тийип ушу Индияга барып келдик. Рахмат барыңыздарга, Алла ыраазы болсун. Ушу кишилердин катарынан авазга ушу Азамат иниме терең ыраазычылык айтам. Анан Ош шаарынын телевидениясынын Адыл Акжолуулуна, ушу кыргыз элиме, жалпы кыргыз элим рахмат. Алла ыраазы болсун. Эч ким наристеси оорубасын. 22 декабрь күнү учуп келген мекендештер минтип кубанып жатканына ар бир кайдыгер карабаган кыргыз эли себепкер болду. Себеби сиздердин колдооңуздар жок, канча аракет кылсак дагы мынчалык деңгээлге жетпейт элек. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонду сиздердин колдооңуздар, ишенгениңиздер бизге алдыга умтулууга күчтөн берет. Андыктан биз менен сооп табуу жолунда сапарлаш болгонуңуздар үчүн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз.